Замандаштар, сүйүктүү телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен! Кыргыз Лото мамлекеттик лотереялык компания мамлекеттик ишканасы баарыңыздарга баш байгеси Жал кичи районунда жайгашкан элиталык Евро жасалгасы менен бир бөлмөлүү батир коюлган Ала Тоо тираждык лотереянын жетинчи оюнун баштайт. Бул түз эфир, биз баштадык. Добрый вечер, дорогие кыргызстанцы, уважаемые телезрители. Государственное предприятие, государственная лотерейная компания «Кыргыз Лото» начинает седьмой розыгрыш тиражной лотереи «Ала-Тоо», где главным призом является элитная однокомнатная квартира, которая находится в Джале, друзья. Хочу подчеркнуть, однокомнатная элитная квартира, готовая с евроремонтом. Сегодня именно здесь, на этой студии, мы разыграем вам главный приз. И кроме главного приза у нас есть еще денежные призы. Это прямой эфир, мы начинаем. Ал эми азыр сиздерди кыскача мамлекеттик ишкананын негизги милдеттери менен адегенде тааныштырып өтөлү. Мамлекеттик лотереялык компания мамлекеттик ишканасы спортту, маданиятты, билим берүүнү, илимди, искусствону жана инсанды руханий жактан өнүктүрүүгө көмөктөшөт. Андыктан ар бир сиз сатып алган билет сизге бир гана баалуу сыйлыктарды утуп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болбостон, мамлекетибиздин өнүгүшүнө түздөн түз салым кошуу болуп эсептелет. Ал эми лотереяны уюштурууда эл аралык тажрыйба колдонулуп, так жана таза өткөрүү шарттары каралган. Хочется особо обратить ваше внимание, друзья, на тот факт, что основными задачами предприятия являются содействие в развитии спорта, культуры, образования, науки, искусства и духовного развития личности. И потому каждый купленный вами билет – это огромный вклад в развитие нашей страны. В организации лотереи были использованы инновационные методы проведения, учтен мировой опыт, и особое внимание отдается чистоте и прозрачности проведения. Эмесе сиздердин оюндун шарттары менен кыскача тааныштырууга көңүлүңүздөрдү кийинки роликке буралы. Позвольте кратко ознакомить вас с правилами нашей игры и обратить ваше внимание на следующий видеоролик. Баардык билеттер 10 миңден баштап 69 999га чейинки беш сандуу катар номерге ээ. Утушту билдирген сандар жыйнактары лототрондун ылгап алышы менен кокустук тартибинде түзүлөт. Ар бир сан жыйнактары өз алдынча ойнотулат. Утуштун суммасы ута турган сандардын жыйнактары менен билеттеги катар номерлердин акыркы сандарынын дал келишинен аныкталат. Утуш билеттер төмөнкүдөй ыкмада аныкталат. Акыркы бир сан. Ала Тоо лотереялык эки билет. Акыркы эки сан 500 сом, акыркы үч сан 5000 сом, акыркы төрт сан 50 000 сом, баардык беш сан бир бөлмөлүү батир. Все билеты имеют пятизначный порядковый номер от 10 тысяч до 69 999. Комбинация цифр, определяющий выигрыш, формируется в случайном порядке путем выборки лототрона. Каждая комбинация цифр разыгрывается отдельно. Сумма выигрыша определяется в зависимости от совпадения выигрышных комбинаций цифр с последними цифрами порядкового номера билета. Выигрышные билеты определяются следующим образом. Последняя одна цифра – два лотерейных билета «Ала-Тоо». Последние две цифры – 500 сом. Последние три цифры – 5000 сом. Последние четыре цифры – 50 тысяч сом. Все пять цифр – однокомнатная квартира. Эрежелер менен таанышып алдык, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эми азыр лотерея жүрүшүндөгү тактыкты, оюндун таза өтүшүн, Ала Тоо тираждык лотереянын байге фондун ойнотууну көзөмөлдөөчү комиссия мүчөлөрүн сиздер менен тааныштыралы. За прозрачностью проводимой лотереи будут следить наши уважаемые члены комиссии. Итак, вашему вниманию представляем комиссию по розыгрышу тиражной лотереи «Ала-Тоо». Комиссия жетекчиси, председатель комиссии, мамлекеттик лотереялык компания мамлекеттик ишканасынын мүдүрүнүн орун басары, заместитель директора госпредприятия «Государственная лотерейная компания» Акыбаев Сурамбай Зулпукарович. Комиссия мүчөлөрү, члены комиссии: Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу каржы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө боюнча мамлекеттик кызматынын ыйгарым укуктуу өкүлү, представитель уполномоченного надзора за финансовым рынком государственного органа при правительстве Кыргызской Республики Насиров Эркин Мухаммедраимович жана ошондой эле Аксакалдар кеңеши коомдук бирикмесинин жетекчиси, Бишкек шаарынын ардактуу тургуну, Достук орденинин кавалери, председатель совета общественного объединения Совета аксакалов, почетный гражданин города Бишкек, кавалер ордена Достук Үмүталиев Өмүрбек Асылбекович. Урматтуу комиссия мүчөлөрү, куш келипсиздер. Сиздер даяр болгон болсоңуздар, анда биз оюнду баштайлы. Мен ойлойм, бүгүнкү оюнубуз бизде өзгөчө болот, себеби дегенде Кыргыз Лото мамлекеттик лотереялык компаниясы оюнчуларына, жалпы кыргызстандыктарга бир бөлмөлүү элиталык болгондо дагы Евро жасалгасы менен батирди ыйгарууну сиздерге даяр болуп турат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, комиссия мүчөлөрүн сиздер менен тааныштырдык. Эми шарларды бирден лототронго салып алалы. Ал эми шарлардын саны 0дөн баштап 9га чейин. Уважаемые друзья, позвольте бросить шары в лототрон, цифры от 0 до 9. В этом нам поможет Айтбек. Айтбек, можем уже начать. 0 саны, цифра 0. 1 саны, цифра 1. 2 саны, цифра 2. 3 саны, цифра 3. 4 саны, цифра 4. 5 саны, цифра 5. 6 саны, цифра 6. 7 саны, цифра 7. 8 саны, цифра 8. 9 саны, цифра 9. Урматтуу телекөрүүчүлөр, шарларды салып алдык, комиссия менен тааныштырдык, эреже менен сиздерди тааныштырып алдык. Анда эмесе биз оюнду баштаганга даярбыз. Уважаемые телезрители, все нужные процедуры уже проведены, значит, мы готовы уже начать игру. И начинаем первый тур. Биринчи тур бул акыркы бир сандын дал келиши. Уважаемые друзья, первый тур — совпадение от последней одной цифры. Ал эми биринчи турдагы жеңишке жеткендер эки Ала-Тоо лотереялык билетине ээ болот. Уважаемые друзья, вы выиграете в этом туре два лотерейных билета Ала-Тоо. Жана цифра 9, 9 саны биринчи турдун жеңүүчү саны болуп аныкталды. Мы переходим ко второму туру. Экинчи турга өтөлү. Экинчи тур акыркы эки сандын дал келиши менен биздин жеңүүчүлөргө кийинки байгени ыйгарат. Второй тур — это совпадение последних двух цифр. 500 сом байгеге азыр сиздер ээ болосуздар, андыктан жакшылап карап туруңуздар. Жана экинчи турдун акыркы жагынан биринчи саны болуп 8 сан аныкталды, цифра 8. Экинчи турдун экинчи саны бул 0 саны болду. Уважаемые друзья, цифра 0. Эгерде сиздин билетиңиздин акыр жагынан караганда 0 8 деген сандар болгон болсо, анда сиз 500 сом утукка ээ болдуңуз. Уважаемые друзья, если в ваших билетах есть цифры с конца 0 8, тогда вы выиграли 500 сомов. Биз үчүнчү турга өтөлү. Мы переходим к третьему туру. Үчүнчү тур бул акыркы үч сандын дал келиши менен сиздерге байге алып келет. Уважаемые друзья, третий тур — это совпадение последних трех цифр. И в этом туре вы выиграете 5000 сомов. 5000 сом байгеге ээ болосуздар. Үчүнчү турдун акыркы жагынан караганда биринчи саны бул 2 саны болуп аныкталды. Цифра 2 — это первая последняя цифра третьего тура. Кайрадан экинчи сан дагы бул 2 болду. Уважаемые друзья, вторая цифра тоже цифра 2. Жана үчүнчү турдун жыйынтыктоочу саны бул 8 саны болду. Цифра 8 — это последняя цифра, которая определила наших победителей, друзья. Если в ваших билетах есть с конца 822 822, тогда вы выиграли 5000 сомов. Искренне мы вас поздравляем. Эгерде сиздердин билетиңиздердин акыр жагынан караганда 822 деген сандар болгон болсо, анда сиздер 5000 сом утушка ээ болдуңуздар. Ал эми биз кийинки 50 000 сом утушка ээ боло турган төртүнчү турга өтөбүз. Мы, друзья, переходим к четвертому туру. Здесь вы можете выиграть 50 тысяч сомов. 7 саны, төртүнчү турдун акыр жагынан караганда биринчи сан, цифра 7. Это последняя цифра, друзья, четвертого тура. Кийинки сан 9 саны болду. Уважаемые друзья, цифра 9. Это вторая цифра с конца четвертого тура. Ал эми үчүнчү саны, бул 7 саны болуп аныкталды. Уважаемые друзья, третья цифра с конца — это цифра 7 четвертого тура. Жана биздин соңку саныбыз калды. Эгер ал соңку санды чыгара турган болсок, анда сиздер 50 000 сом утушка ээ болгонуңуздарды өзүңүздөр билесиздер. Жакшылап билеттерди карап туруңуздар. Жана соңку сан 0 саны. 0 саны аныкталды, уважаемые друзья. Это цифра 0, которая определила наших победителей, которые выиграли 50 тысяч сомов. Эгерде сиздин билетиңиздин акыркы сандары 0797 деген сандар болгон болсо, анда биз сиздерди чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Сиздер 50 000 сом утушка ээ болдуңуздар. Уважаемые друзья, если в ваших билетах с конца есть цифры 0797, 0, 0797, тогда вы выиграли 50 тысяч сомов. Ну а мы, друзья, переходим к самому волнительному, прекрасному моменту сегодняшнего прекрасного розыгрыша. Почему? Потому что именно на пятом туре мы определим, кто же станет обладателем прекрасной квартиры, элитной квартиры с евроремонтом, которая находится в микрорайоне Джал, друзья. Сейчас мы определим. Сиздер үчүн микрорайон Жалда жайгашкан бир бөлмөлүү элиталык евро жасалгасы менен батирди ойнотууга жетип келип калдык буюрса. Анда эмесе бешинчи турду баштайлы. Начинаем пятый тур. Бешинчи турдун акыр жагынан караганда эң акыркы сан, бул 5 саны болду. Уважаемые друзья, последняя цифра пятого тура — это цифра 5. Жана кайрадан акыркы экинчи сан болуп 5 саны чыкты. Уважаемые друзья, вторая цифра тоже 5. Албетте, үчүнчү сан кайрадан 5 сан аныкталды, уважаемые друзья. Цифра 5 — это третья цифра пятого тура. Жана, урматтуу телекөрүүчүлөр, бул, албетте, лототрон, бул лототрон бизге алып чыгып берип жатат бул цифраларды. Демек, 5 саны, бул биздин бешинчи турдун төртүнчү саны болду. Жалаң бештер, уважаемые друзья, подряд пятерки, четыре пятерки. Ну а мы сейчас должны определить, конечно же, последнюю цифру, которая определит нашего победителя. Друзья, урматтуу телекөрүүчүлөр, бир сан азыр сиздердин батирлүү болушуңуздарды чечет. Анда эмесе сиздерге түшүндүрүп кетели. Бешинчи санды аныктаганга чейин, урматтуу телекөрүүчүлөр, жетинчи тираж, биз Кыргыз Лото 60 000 даана лотерея чыгарганбыз. Андыктан бул жактагы акыркы сан, бул 6га чейинки гана сан боло алат. 7, 8, 9, 0 деген сандар бул жактан чыкпайт. Ошондуктан биз Чыкпаган сандарды алганга туура келет. Аны сиздер туура түшүнүңүздөр, биз ошого туура түшүндүрүп кетели деп айтып жатабыз. Уважаемые друзья, в седьмом тираже мы выпустили 60 тысяч в количестве билетов, поэтому нам придется убрать те цифры, которых здесь нету. Убираем цифру 0, убираем цифру 7, 8 и 9. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин көзүңүздөрчө, комиссиянын көзүнчө биз азыр 0, 7, 8, 9 деген сандарды лототрондон алып койгонго туура келет. Себеби дегенде, биздин жетинчи тиражда 6дан жогорку сандар катышкан эмес. 0 саны алынды. Убираем цифру 0. 9 саны алынды. Убираем цифру 9. 8 саны алынды. Убираем цифру 8, друзья. И остается цифра 7. 7. 7 санын алдык. 4 цифра 0, 7, 8, 9 деген сандарды биз алдык. Эми калган лототрондо калган шарлардын жардамы менен азыр биз жеңүүчүнү аныктайбыз. Баштабай туруңуз, мен бир аз өзүмдү өзүм колго алып алайын, себеби дегенде, бул өзгөчө толкундануучу кез. Кыргызстандыктарга мына Кыргыз Лото өзгөчө бир байге кылып, өзгөчө белек кылып турат. А балким, сиз 150 сомго билет сатып алгандырсыз, а балким, сиз 300 сомго, а балким, сиз 10 билет сатып алгандырсыз, биз аны билбейбиз. Эгерде ийгилик сизге жылмайган болсо, мына бүгүн сиздерге Кыргыз Лото батир белек кылат. Уважаемые друзья, Кыргыз Лото вам подарит сегодня квартиру. Давайте тогда определим победителя. Көбүрөөк айландырып бериңиз, көп айлансын, ирге биргеп бирөөнү тандасын, андан кийин биз жеңүүчүнү аныктайлы. Уважаемые телезрители, если у вас в билете есть цифра в начале 3, остальные все пятерки, тогда получается, вы становитесь победителем, но нет, нам говорят, что этот билет у нас не продан, бул билет бизде сатылган эмес экен. Сатылбаган үчүн биз кайрадан айландырганга, кайрадан биз шарларды тандаганга туура келет. Ал эми ал үчүн биз шарларды нөлдөн баштап кайра салып алалы. Уважаемые друзья, комиссия мүчөлөрү, кандай кылабыз? Шарларды баштан аягына чейин салып алабызбы? Баштан аягына чейин кайрадан салып алат экенбиз. Уважаемые телезрители, нам придется бросить все шары, чтобы снова определить победителя, так как номер, проданный билет под номером 35555, он утилизирован. Биз аны жок кылганбыз, ал сатылган эмес экен. Кеттик анда, кайра башынан салалы. 0 саны, 0 санын салдык, цифра 0. 9 саны, цифра 9. 8 саны, цифра 8. 7 саны, цифра 7. Бизге аябай көп берилген суроолордун бири: эгерде сиздер сатылбай калган билет утушка чыгып калган болсо, эмне кыласыздар деген суроону сиздер биздеге бересиздер. Ал эми биз сиздерге жооп беребиз. Эгерде сатылбай калган билет мына ушинтип чыгып калган болсо, биз кайра башынан ойнотобуз. Качан гана сатылган билет чыкмайынча, биз оюнду уланта беребиз. Уважаемые телезрители, пока мы не найдем нашего победителя и проданный билет, мы будем продолжать игру. Анда эмесе кайрадан башынан баштап жеңүүчүнү аныктайлы. Кеттик. Бешинчи турдун акыркы саны 3 саны аныкталды. Цифра 3 — это самая последняя цифра пятого тура. Бешинчи турдун акыр жагынан экинчи саны, бул 1 саны болду. Цифра 1 — это вторая цифра с конца. Третья цифра пятого тура — это цифра 9. 9 саны. Жана төртүнчү саны, Баш жагынан караганда экинчи, аяк жагынан санаганда төртүнчү болгон. Бул төрт саны болду. Цифра 4 — это четвертая цифра пятого тура, друзья. Ну а сейчас мы снова должны убрать шары 0, 7, 8 и 9. Айтбек, 0, 7, 8, 9 деген шардарды кайрадан алалы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Себеби дегенде, биздин жетинчи тираждагы билеттердин саны 60 000 гана болуп чыккан. 0 саны алынды, цифра 0. Цифра 9, 9 саны. Цифра 8, 8 саны. Жана цифра 7, 7 саны. Эми, урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздердин билетиңиздерде азырынча баш санын карабаганда, аны эсептебегенде, 4913 деген сан болгон болсо, анда сиз чыдамсыздык менен күтүп туруңуз, а балким, бүгүн сиз бир бөлмөлүү батирлүү болосуз. Анда эмесе кеттик, бешинчи санды аныктайлы. Пятая цифра, друзья. Сейчас определим мы победителя. Кто же станет обладателем прекрасной квартиры, элитной квартиры с евроремонтом от Кыргыз Лото? Жана бешинчи турдун биринчи саны — төрт саны. Цифра 4 — это, друзья, первая цифра пятого тура. К сожалению, этот билет тоже не продан. Урматтуу телекөрүүчүлөр, тилекке каршы, бул билет дагы сатылбаптыр. Биз сатылбаган билеттерди жок кылабыз. Демек, бул биздин оюнчулардын колуна барган эмес. Ошондуктан биз кайрадан ойнотконго туура келет. Уважаемые друзья, нам придется продолжить, так как мы вам говорили, что пока мы не найдем победителя, ну, мы, конечно же, вынуждены продолжить. Анда эмесе кайрадан салып алалы шарларды. 0 саны, цифра 0. 9 саны, цифра 9. 8 саны, цифра 8. 7 саны, цифра 7. Анда эмесе кеттик, биринчи акыркы санын аныктайлы. Бешинчи турдун акыркы саны — 2. Цифра 2. Последняя цифра пятого тура. 1 саны. Цифра 1. Вторая цифра с конца пятого тура, друзья. Цифра 7. 7 саны. Үчүнчү акыр жагынан караганда бешинчи турдун үчүнчү саны 7 болду. 5 саны. Цифра 5. Это четвертая цифра пятого тура. Анда кайрадан дагы шарларды алып алалы. Мен ойлойм, телекөрүүчүлөр түшүнүп калды болуш керек. 0, 7, 8, 9 деген сандарды биз лототрондон сыртка алып чыгышыбыз керек. Себеби дегенде, жетинчи тиражда биз 60 000 гана нуска лотерея чыгарганбыз. 0 саны. Цифра 0. 9 саны. Цифра 9. 8 саны. Цифра 8. Жана 7 саны, цифра 7. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жакшылап даярданып туруңуздар. Өтө катуу кубанып кетпеңиздер. Албетте, сиздерге кубаныч тартуулайбыз. Бирок азыр бешинчи санды биз аныкташыбыз керек. Уважаемые друзья, у нас остается одна всего лишь цифра, которая определит победителя. Элитная квартира с евроремонтом в микрорайоне Джал разыгрываем мы для вас от Кыргыз Лото. Нам интересно, кто же станет обладателем этого главного приза. Жана соңку биринчи саны, бул 3 саны болду. Цифра 3. Это, друзья, цифра первая в пятом туре. И нам говорят, нам сказали, нам передают, что этого билета тоже у нас нет в продаже. Сатылган эмес экен бул билет дагы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Андыктан биз качан гана сатылган билетке туш келмейин, оюнду уланта беребиз. Уважаемые друзья, этот билет тоже не продан, поэтому нам придется продолжить. Анан кайрадан шарларды салып алалы. 0 саны, цифра 0. 9 саны, цифра 9. 8 саны, цифра 8. 7 саны, цифра 7. Албетте, мындай дагы болуп турат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз муну эч качан өзүбүз каалагандай кыла албайбыз. Бул деген лототрон. Лототрон кайсыл шарды бизге алып чыгып берсе, албетте, биз ошол гана шарларды сиздерге жарыялаганга укуктуубуз. Жана комиссия мүчөлөрү дагы ал нерсени өтө жакшы дыккаттык менен карап турат. Анда эмесе кеттик, баштадык. Бешинчи турдун акыркы биринчи санын сиздерге азыр айтабыз. Биринчи саны болуп 9 саны болду. Цифра 9. Это последняя цифра пятого тура с конца. С конца первая, а так последняя. Экинчи саны. Акыр жагынан караганда экинчи саны бешинчи турдун 6 саны болду. Цифра 6, друзья. Это вторая цифра пятого тура с конца. Эки саны. Цифра 2 – это третья цифра с конца. У нас остаются две цифры. Эки сан калып атат. Жана төртүнчү сан кайрадан 6 саны болду. Цифра 6 – это четвертая цифра пятого тура, друзья. И мы, конечно же, вынуждены убрать шары 0, 7, 8 и 9, так как у нас в седьмом тираже 60 тысяч билетов. 60 000 билет чыккан, андыктан 0 санын алып атабыз. Цифра 0. 9, цифра 9. 8 саны, цифра 8. 7 саны, цифра 7. Айтбек, бисмилла деп айлантырыңызчы, чыгып калсын. Жеңүүчүнү батыраак аныктайлы, шашып турамын. Азырынча бизде 62, 69 деген номерлер бар. Бир номерден кийин, бир сандан кийин биз жеңүүчүнү аныктайбыз. Жана 3 саны, цифра 3. Друзья, это первая цифра пятого тура. Дагы деле чыкпаптыр, урматтуу телекөрүүчүлөр, уважаемые друзья. Этот билет у нас тоже не продан. Мы вынуждены продолжить. Кайрадан шарларды салып алалы. 0 саны, цифра 0. 9 саны, цифра 9. 8 саны, цифра 8. 7 саны, цифра 7. Бешинчи тур. Бир бөлмөлүү батирдин кимге барышын сиздер менен биргеликте азыр аныктап жатабыз. Эки саны, цифра 2. Это последняя цифра пятого тура. 7 саны, цифра 7. Экинчи цифра. Экинчи сан. 2 саны. Үчүнчү сан болду, третья цифра пятого тура, цифра 2. Кайрадан 2 саны. Төртүнчү сан болуп аныкталды. Четвертая цифра пятого тура — это цифра снова 2. И нам придется убрать шары 0, 7, 8 и 9. 0, 7, 8, 9 деген шарларды алып коелу, урматтуу телекөрүүчүлөр. 0 саны. 9 саны, цифра 9. 8 саны, цифра 8. Жана 7 саны, цифра 7. Часто нам задают вопросы, как получится, если попадется непроданный билет выигрышу, друзья. Мы вам отвечаем всегда, что мы их утилизируем, мы их просто уничтожаем. Мы разыгрываем билеты, конечно, разыгрываем призы только проданным билетом. Сатылган гана билеттерге ойнотобуз. Ошондуктан мына өзүңүздөр көргөндөй, бизде сатылбаган билеттер чыгып калган үчүн биз кайрадан сатылган билет чыкканга чейин ойнотконго мажбур болуп турабыз. И остается у нас последняя цифра. Я надеюсь, сейчас мы в это мгновение, в эту минуту определим уже победителя. Жана бешинчи турдун биринчи санын азыр сиздерге жарыялайбыз. Цифра 3. 3 саны. 3 саны бул бешинчи турдун биринчи саны болуп аныкталды. Уважаемые друзья, цифра 3 это первая цифра. И вот, именно в этот момент, в этот час, в эту минуту, друзья, в эту секунду я хочу поздравить победителя, который выиграл однокомнатную элитную квартиру с евроремонтом, который находится в микрорайоне Джал. Евроремонт, евро жасалгасы менен бир бөлмөлүү микрорайон Жалда жайгашкан батирди утуп алган биздин жеңүүчүнү чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Урматтуу жеңүүчү, урматтуу телекөрүүчү, урматтуу биздин замандаш, сиздерди чын жүрөктөн куттуктайбыз. А балким, сиз азыр үй бүлөңүз менен өзгөчө кубанып тургандырсыз, балким, бири бириңиздерди кучактап, өзгөчө бир кубаттап тургандырсыздар. Албетте, сиздерди биз чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Уважаемые друзья, мы поздравляем искренне наших победителей, которые выиграли однокомнатную элитную квартиру с евроремонтом. Урматтуу замандаштар, мына ушуну менен жетинчи тираж лотереяны ойнотуу соңуна келди. Ал эми азыр эфирибизди соңуна чыгарып жатып, сиздерге дагы бир сыйра кайталап эскертип кетели. Эгерде кимде ким бизди кечирээк көрүп калган болсо, кайсыл номерлар, кайсыл турдагы кайсыл номерлар жеңишке жетишти. Уважаемые друзья, мы хотим вам напомнить, какие номера стали выигрышными. Первый тур, биринчи турда эки лотереялык билетти утуп алышты 9 деген аягында сан бар билеттинде сан бар биздин замандаштар. Ал эми экинчи турда 0, 8 деген сан барлар 500 сом утушка ээ болду. Второй тур, выигрышные цифры 0, 8, выиграли 500 сомов. Третий тур 822. Если у вас есть билет с конца, тогда вы выиграли 5000 сомов. Эгерде сиздин билетиңиздин акыр жагында 822 деген сандар болсо, анда сиз 5000 сом утушка ээ болдуңуз. Ал эми төртүнчү турда 0797 деген сандар 50 000 сом утушка ээ болду. Уважаемые друзья, 0797, если в ваших билетах, тогда вы выиграли 50 тысяч сомов. И, наконец-то, однокомнатную квартиру выиграли наши игроки, наши уважаемые телезрители, которые играли и, конечно же, выиграли. Это номера 322 72. 372 72 деген сан, 322 72 деген сан, кечиресиздер, мына утушка ээ болду. Сиздерди чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушу менен биз оюнубузду жыйынтыктайлы. Байгеңиздер кут болсун. Ал эми утуштарды кантип алып кетүү тууралуу маалыматты төмөнкү телефондор жана баракчалар аркылуу билсеңиздер болот. Баарыңыздар менен кийинки оюнубузга чейин коштошолу. На этом завершаем мы седьмой розыгрыш тиражной лотереи «Ала-Тоо» и искренне поздравляем всех победителей. Информацию о том, как и где забрать ваш выигрыш, вы можете узнать по номеру 0312 62 39 25, на сайте www.kyrgyzloto.kg, а также на социальных сетях Facebook и Instagram. Ойноңуздар, утуңуздар. Кыргыз Лото өнүгүүгө бирге дейли. Всем удачи, до новых встреч. Кыргыз Лото, к развитию вместе.